Ассалому алейкум, Жаңы каналынын катталуучулары жана көрөрмандары! Эмне деп койчу эле, зарыктын пулу күйөт, ойлогон ойду кыстаган турмуш жеңет дегендей, мына ушул койлор, туугандар, срочно, тез арада мына турмуштук шарттарга байланыштуу сатууга чыгып жатат. Бул койлор өтө көңүл коюу менен кылданган койлор экен, баардыгы жаш койлор экен. Картаңы бирөө гана, эми картаң деп айтканга деле болбойт да, ал сегиз тишке жаңы өтүп аткан кой экен. 21 баш кара афган гисар аралашкан койлор, чоң чоң. Мынакей, видеодон көрөсүздөр, видеону атай узагыраак тарттык сиздер үчүн. Койлор Жалал Абад областында, Кара Кочкор Атада центрине жакын жерде жайгашкан. 21 баш карасы, ал эми 19 баш мачин гисар, андай бочкообразный чоң чоң койлор, туугандар. Баардыгы жаш койлордун алды тууй баштаган, эки эгиз тууптур, эки кой жалкыдан тууптур. Мына ушундай желиндери чоң чоң, иши кылып көзгө толорлук, энчи бап, жакшы кылданган, даярдалган бир коро даяр койлор, туугандар. Базардан биздин каналга 100дөн, 150дөнгө чейин кое алабыз деген туугандар бар. Базарлардан бирден, экиден терип отургуча, мына ушундай даяр койлорду, туугандар, сразу ушул жеринен жүктөп кетиңиздер. Бул койлордун ээси азыр Россияда экен. Шартка байланыштуу, кароого эч ким жоктугуна байланыштуу, койлор мына аба ырайынын катаал өзгөргөнүнө байланыштуу, койлордун алды мынтип эгизден тууп баштаганына байланыштуу тез арада сатып, ээсине тапшырайын деген ойдо экен. Баалары, туугандар, баалары өтө жакын, сатылышына жакын, жолуна гана бир аздан коюп берем деп атат. 25 500 сомдон деп койду. Койлордун, албетте, кымбаты бар, арзаныраагы дагы бар, бирок дегинкисин тегизинен алып караганда баардыгы бир кыл койлор. Бир карап өткөндө арасында эми анча мынча болушу мүмкүн, бирок ошол именно койлордун күчтүүсүнө эмес, слабыйраактарына карап баа коюлуптур. 25 500 сомдон азыраак гана жолуна, ырымына коюп беребиз дейт. Жакыны кимге туура келген болсо, тез арада чалып байланышыңыздар, туугандар. Эч кандай варианты жок, обмен, вариант, башка бир алмашуу жолдору сыяктуу эч кандай нерселер жок. Рубль менен дагы эсептеп ала берет экен. Койдун ээси Россияда болгонуна байланыштуу рубльду бирме бир кабыл алам дейт, туугандар. Андыктан чамдаңыздар, кимге туура келген болсо, тез арада мына чалып байланышып келишиңиздер.